Мынакей, достор, сиздер издеген үй бүлөлүк жатаканадан бир эмес, үч батир сатууга чыкты. Көрүңүздөр. Дареги болсо, ХБК тагыраагы Салиева 42А адресинен мына ушундай сонун ремонту менен 18 квадрат и 12 квадрат болгон үч батир сатууга чыкты. Достор, видеону агына чейин көрсөңүздөр, мен сиздерге толук маалымат берем. Туугандар, сатылуучу батир мына ушул беш кабаттуу общежитиянын үчүнчү кабатынан чыгууда. Точно адреси Салиева 42А. Туугандар, мына келүү жолун түшүнүп алыңыздар. Мына ушул жер менен эле түз кирип бара бересиздер. Бул жагында Альфа кафеси бар, ошону ориентир алсаңыздар болот. Туугандар, мына ушул ортоңку подъезд, үчүнчү кабатка чыга бересиздер. Туугандар, жүрүңүздөр. Туугандар, үчүнчү кабатка чыгасыздар. Мына ушул негизги эшик. Бисмилля деп киргенде эле мына ушундай планировкада. Туугандар, караңыздар, жүрүңүздөр. Биринчи мына ушул бөлмөдөн баштай берейин. Бисмилля деп киргенде эле мына ушул биринчи бөлмө, сатылуучу бөлмөсү. Туугандар, жалпы аяты 18 квадрат метр. Тех паспорту бар. Туугандар, караңыздар, мына ушул дубар тарабы. Так, ача албай койдум. Мына көрүңүздөр, туугандар, коммуникациясы бүт баардыгы бар: газ, суу, свет, баардыгы бар. Так, бул биринчи бөлмө болду, туугандар, сатылуучу. Экинчи бөлмөгө жүрсөк. Так, туугандар, бул экинчи сатылуучу бөлмө. Мынакей, бисмилля деп киргенде эле. Так, светин жандырайлы. Мына, туугандар, бул экинчи бөлмө. Бунун квадратурасы деле 18 квадрат метр. Мына ушундай сонун ремонту менен, күнгөй бетти караган терезеси, тагыраагы мына ушул тарабы. Мына, так, дубар тарабы болуп калат, көрдүңүздөрбү, күнгөй тарап. Мына ушундай, туугандар, бунун деле тех паспорту бар. Жүрүңүздөр, эми сиздерге үчүнчү бөлмөнү көрсөтөйүн, туугандар, сатылуучу бөлмөнү. Туугандар, сатылуучу үчүнчү батирибиз мына ушул. Бул бюджетный вариант десем деле болот. Тагыраагы бунун квадратурасы 12 квадрат метр. Караңыздар, ремонттор деле өтө сонун, туугандар. Буюрса, келип эле ремонт кылып эле жашасаңыз деле болот экен. Мына бул үчүнчү сатылуучу батирибиз. Так, жүрүңүздөр, эми силерге санузелдерин көрсөтөйүнчү. Бул тарабы санузел, мына аристон, ванна. Ал эми бул тарабы ажатканасы экен, туугандар, көрдүңүздөр. Жакшы, эми кухнясына кирейли. Мынакей, туугандар, бул ашканасы. Ушундай сквозная планировка десек деле болот экен. Мынакей, туугандар. Эми баасына келсек, туугандар, баасы мына ушул 12 квадратыбыздын баасы 2 миллион сомго бааланды, түшүндүңүздөр э? Так, мынабу 18 квадраттардын баасы болсо 2,5 миллион сомдон бааланды, достор. Мына бул 2,5 миллион сом. Кааласаңыздар, бир бирден алсаңыздар болот, кааласаңыздар, үчөөнү биригип туруп полный алып койсоңуздар деле болот. Туугандар, мынакей, көрүңүздөр, бунун баасы деле 18 квадраттыгы 2,5 миллион сом. И мына жактагы 18 квадраттын баасы деле 2,5 миллион сомго бааланды, туугандар. Тех паспорттору бар, сразу мыйзамдуу түрдө өткөзүп берет. Туугандар, мына көрүңүздөр, кимге кызык болсо, төмөндө эс номерин калтырам, чала бересиздер.